Келип атат, брат, ишенип келип атат. 20 канча калганын биз 20 600гө сатып бердикпи? Колу калды. Көм, жакшы бизнес баштап атасың, ишиң бар экен, бирок сен азыр нал акчаны алсаң, любой ишиң чечилет да. Ачыгы дагы, сен клиентти күтүп зачем? Биринчи кардар мына бияк болуп атат, рекламага тартылды, кызыкты. Мына сен давай дептин, могу акеме алып сатып коелу. Сен айтып аткан 500 доллар, 700 доллар эчтемкени чечпейт чоң бизнесте. Болсо үлкөн бизнесиңе тык да бер могу, брат. 12 700 нал. Жок, аке, жок, аке, мындай кылып, тоголокту бериң. Жок, сиз тоголокту бериң, мен айтып атам. Жок, жөн. Жок, үлкөн, биз бирдекени билбесек, айтпайбыз. Тоголоктон ашпайт, гарантия. Ашпаса, айдайм. Жок, 55 берет жана 70 берет, укам. Ашпаса, айдай берем. Зачем сен азыр мен көңүлүңдү өлтүрүп, андан көрө бер да буяка. Бери, бери, жакшы баа берди. Бер. 13кө ошо акем берсе, берип кой. Бирок Баркаевди 13кө албайт элем, бересиңби? Бер. Жок. Бер. Бересиңби? Жок, эй, айтып атат мына бала. Бер, укам. 13 800. Укам, биз могу машинанын баасын билебиз, сен деле билип турасың. Мен деле ошо 300 доллар, 400 доллар эртең жөн эле алып алам машина. Ооба. Просто бул айткан үчүн эле давай деп койдум. Бер. Көргөнсүздөр, өзүм 13кө вообще мага туура келет. Туура келет, любой нерсени туура келтирсең болот. Салонун көрөйүнчү, салонун көрөйүнчү. Туура келип атат, мага туура келбей атат. Мейли, карап көрдүм. Машинанын ичин ачпайсың, сигарет бир от души айтайынбы? Мен сага ошонун бүт баарын от души эле сурадым. Канчага сурадың? Эй, эркекчи да. Я просто сен неме дегенде лобойду алмаштырып аласың, сен баптыр алмаштырып коем деген ой менен. Жигиттер, бир комментарий жазгылачы: 13 000 доллар баа кылдык, кандай баа болду? 2014тө бензин 2,5. Эшиктерин бар экен, эшиктерин. Состояниясы бар экен да, мына ичинде берилген шеп бар экен да. Өтө потолок бар. Любой. Жинди баа бердиңиз, аке. Дамке досум, ол таза жик кардыр, сервис салон экен, тем более. Мотор өтө жылмыш. Мотор жүргөнү билинбейт, как гибрид. 23 деп айтасың. Жок, досум, 22 5 деп атат. Мына кылайлы, хозяин, кана, брат, 22ге эле коелучу, тоголок эле кылып, брат, 22ге кое берели болобу? 22ге, 22ге кое берели, а? Досум, булар Балашайбы, жалабатский вариант, жалабатский вариант, балашайбы, тууган? Сен баалашкын, мен жүз болмок бар экен. Мен ону Lexus тарап болуп турайын, а, досум. Болду, сен нейтралка бол, досум, мен балашам азыр эл үчүн. Ака, Балаш. муну канчага берип берели, келин жакында. Кең, ака, мында бараканы үзөбүз, мында шыр сатылат, жалабаттыкындай болуп эле. Ачка турган, ака, капталдап кел. Жалал Абадта кандай сатылып атат, көрүп атасызбы, а, ака? Пирожки сатылгандай эле сатылып атат. Ака, колду кармагыла. Мына кол баракалы. Канчага бересиз? 21, ака. Жок, мында жарылыңчы, 21. Накка. Жок. Накка болсо, 21ге бересиз. 21ге бересизби, нак болсо? Мында эркек экен, братан, мына. Ошону канчага коебуз ошондо? Досум, 21,5 коебуз, нейтральный кылып. Жок, 21ге. 21 600 коюп кой. Аха, 21ге тоголок. Ооба. Уктуңар сен аны. Дагы эзгилебегиле аны. 2005 экен, мына көрчү салондору. Биби чай, шумка болгон, достор. Тем более сервис салон. Кузовдо иши жок, дөңгөлөктөрү төртөө тең рабочий абалда. Салон состояниялары деле жакшы экен, досум. Мына газ кадалбаган, жакшы состояние, таблокто ошибкасы жок, көрө бересиңер полный. Мына иштерин деле көрөлгүлө, возможно, үчүнчү ряд деле болсо керек. Жайкы дөңгөлөктөр да сырткы абалы полный подрестальник болуп жасалыптыр. 2005 BVTI 21 600гө, 21ге наличка болсо берет, а, досум, а? Эми андан ылдый сурабагыла бирокчу. Чала бергиле. Toyota Ipsum, достор, контрактный мотор, кече жакында эле басылган, силер издеп аткан идеальный состоянияда келип калды. Газ деле жакында эле установка болуптур. 2002 жылкы 2.4 газ бензин, 650 миң айтылышы, соодалашуу жана алмашуу жолу ээси менен чечилет. 0705 менен 17 17 78, 0705 менен 17 17 78. Салондоруна келчү көр. Ipsum'дун эч кандай вложениясы жок айтымында, достор. Еваполик төшөлгөн, мониторлору каралган, торпедода чехолдору менен полный электропакет. Toyota Ipsum кордук көрбөптүр, үчүнчү ряддары менен сиденье состояние аябай таза экен. Мына көрөлүк. Жайкы дөңгөлөктөр менен Toyota Ipsum кимге кызык болсо, Бишкек шаарынан көрө бересиңер. Заводской камералары менен 650 миң сом баа болду, жигиттер. Соодалашуу жолу менен чала бересиңер. Достор, таза состоянияда Toyota Avensis, силер издеп аткан, правый руль, 1.8 VVT. Кел, укам. 2003 жылкы, 570 миң сомго реальный цена келди. Мына 0 702 151 151, 0 702 151 151. Салондору тартыш көп. Ички абал аябай таптаза экен, достор. Android монитор, чехолдор кадалган, идеальный состоянияда экен. Таблотто лишний машина жок. Мына, достор, көрө бересиңер, таптаза состояние. Toyota Avensis кимге кызык болсо, правый руль, достор. Задний камера менен 570 миң сомго соодалашуу жолу менен Бишкек шаарынан көрө бересиңер, чалган. 9,5 миңге срочная цена, 2017, эки газ. Уступка экен да бул, а? Дагы түшүп бересизби? Дагы түшүп берем. 9,5га, достор, эки объемдуу газ, дагы түшүп берем дейт. Мунун эмне иши бар, брат? Нормально, арзан койдуңуз го деген. Срочно тыйын керек экен. Ключевой доступ, пробеги 414 миң, оригинал. Баасы 9500 доллар. Такси болгон. Шашпай тартайлык кузовду, жигиттер. Кыргыз номерде оформление, 2000 өткөрүп аласыңар, 9,5 миң доллар. 2018, эки газ. Юридический машина, таза. Жакшы экен бирок, а? Арзанбы? Арзан. А? Муну кимдер көрөйлү? Перекуптар көрөйлүбү же мындай издеп жүргөн дыйкандар көрөйлүбү? Издеп жүргөн дыйкандарга да. Болду, красавчик. Чалгыла, достор, мына 9,5 миң доллар. Кудай кааласа, Бах автосалон Бишкек жана Жалал Абад кызматыңарда. Мына эки пачка 500 миңдиктерди көрүп атасыңарбы? Үлкөн, мына кече жакында Айша укабыз машина алып келип таштады эле саната. Бүгүн мына сатып, акчаны колдон карматып атабыз. Чика досум, мына акчаны берип атам Айша укама. Укам, ыраазысыңбы? Ыраазы. Биз деле ыраазы. Мына акчаны алып, бир ыраазычылыгын билдирип койчу Бах автосалонго. Келди, кандай сатылды? Ушу Бакы байке, Муслим байке, чоң рахмат силерге. Машинаны алып келди элек, сонун кылып сатып берип, жумушубузду кылып бүтүрүп берди, чоң рахмат. Досум, бул бирок бир машина эмес да. Билем, досум, перекуп эле болуп кетти чикалар өзү семейный. Буюрса. Кудай кааласа, кызматтабыз. Ооба, үчүнчү машина сатылып атат бияктан. Шыр-шыр эле, бирок. Ушактан эле сатып алабыз кайра, ушактан эле алып атабыз. Ооба. Иншалла, биз кызматта, туугандар. Бишкек автосалон, Жалал Абад автосалон. Иншалла, Ошко 10 күн калды, 10 күндүн ичинде иншалла өтө сонун кылып ачабыз. 1 чыгарылган жылы 2001, 2.5 объемдо, турбо дизель. Анан бул необычный самосвал, азыр анысын деле көргөзөм. Юридика жактан машина так, лобовойдо трещина. Портер негизи мындай спаннилери менен бааланат да, спанниси бар, рестайлинг бул жагы, иополиктери ташалган, даяр. Кожаный салондо мынаусы жатат. Келиң, таксыр. Төртөө тең, алтыда, алтоо тең, жакшы абалда экен, азыр муну көтөрөт, көрөсүздөр. Баасын 699 миң сом берди, дагы түшүп берет, муну көтөрүшүп канар. Канча тоннаны көтөрөт бул азыр? 1 тоннаны смело алат, а? 1 тоннаны ушундай көтөрүп, 1 тонна кум же шагылды жүктөйсүңөр, тап түшүрөт. Мына бир май аккан жери жок. Рессорлор усиленный, дөңгөлөктөр алтоо тең. Эки аскы анча эмес да, бирок бул аркалары мындай тяжелый да, буларды көтөрөт. Ошон үчүн жакшысынан коюш керек. 2001 чыгарылган жылы, 2.5 объемдо, турбо дизель. Эвополи, кыскасы, машинаны аласыздар. Баягы эле сөздө, только акча табам дегендерге ушул машинаны сунуштагыла. Баасы 699 миң сом, байланыш номерлер 0 709 менен 83 49 42. Кимге кызык болсо, машина Бишкек шаарында болот, көрүп турганыңардай эле самосвал, чалгыла. Страшный акция, жигиттер, мына 260 миң сомго Матизин баасы мына силерге, жигиттер. Армения десеңер, Армениядан деле чочуштун кереги жок, оформление кылып алсаңар болот. 260 миң сомго 2001 жылкы, 1.5 объемдо. Путин, сен номериң коебузбу? Жүр, ука, Путин номерин кой, сатып кой. Мына көргүлөт, жигиттер. Полный электропакет, чистокровный японец, достор. Автомат коробка, иштери жакшы. Мына, достор, көрө бересиңер ички абалдарды. Кимге кызык болсо, достор, 260 миң сомго Бишкек шаарынан көрө бересиңер. Путин, сатып кой. Страшный акция. Баха досум, Жалал Абадка жөнөт жөнөт футболкаларды дей берип, биякта. Мен өзүм келдим, туугандар, айтайын мындай, анда болбойт. 50нү берейин, досум. Жок, аякта 50 не, аякта 200, 300 беришиң керек. Жок. Молодежь. Досум, 100 биякта полный кетти. Досум, андай болбойт, досум. Жалал Абад мени эртең сен карга берет, Жалал Абадка кирбей турган кылып коет. Комментария жазгылачы, туугандар. Жөнөт десем, жөнөтпөйт. А лично өзүм алып кеткени келдим футболка. Келсең, Бер мага. Мага бер. Могу полный уже кеткен, досум. Эмдан бер. 70ти бергиле, а? Жок, ай, досум, 200дү бер. Жок. Койчу. О, берчи мага. Биякта полный бронь болгон. Берчи, кийип көрсүнчү өзүм. Капагы менен берчи кийин. Бияк карап тура бер, мен тосуп турам, өчүрбөй. Майка бар, майка бар. Бар, бар. Бер, досум. Эмди бер. Калпагы менен бергилечи, калпагы менен. Калпагы менен бир көрөйүн, досум. Биякта процесс кетип атат, достор, жакшыраак келсең, эч ким учпайт. Болбой калыптыр го, досум. Досум, полный отправка болуп атат. Анда эмди бергилечи мага. Опа, кетип атат. Москвада мекендештер күтүп тургула, достор, көрүсө өтө сонун болот. Азыр өзүбүз өндүрүштү кийип туруп көрөлү да, досум. Ком ичип атасыңбы? Ооба. Жок, калпак барбы, калпак? Калпактан бергилечи. Боз үйдү кийгин деле бакын. Бар го менде. Жок, боз үй бар да. Калпак менен бергилечи. Балдардан Алла ыраазы болсун, досум, бул өтө сонун проект болот, достор. Мындан түшкөн пайданы билесиңер, каяка жумшашыбызды. Бисмилла, кана. Досум, мону эле өзгөчө экен да, мону карап койгулачы, достор. Баха дамке три семерка. Мына текст карасаң, Текст. патриотизмди жандандырып, дүйнөгө көрсөт дейт. Досум, бирок сен жөнөтпөй коюп, туура эмес кылып койдуң дегин. Досум, Серьезно, көнүп браттар. кетти да, кийинкисине улантып. Серьезно, браттар капа болуп, что-то дамке сени кабыл албай атат, жакшы деп жөнөт дедим го сага кече. Ооба да. 170 тап кетем да. Ооба. Кана? Өлдү да. О, Өлдү. красавчик. Өлдү? Өлдү. Ооба. Досум, мына. Машага подарка, мына бир футболка кетти. Калпак. Жок, пулун берем, досум, менде жанакындай жок, досум. Бул не болгон го? Жанакы болгон го, досум. Ооба. Дуа кылынган. Ооба, дуа кылынган, мындай Убакыт болуп калган. Туугандар, мына куду ушундай футболкалар, кудай кааласа, мен өзүм апарайын, а, досум, а? Жалал Абадка. Өзүбүздүн личный бренд бул. Баха автосалонго таандык Баха Дамкенин бренди. Заказ берем дегендер телефон номерлерге чалып, заказ алып тура бергиле, мына заказ берип туруп, а, досум, жака балдар жооп берет. Азыр почти чоң объем түгөнгөн, досум. Просто заказды кийинкиге 10 күн, 15 күндө күтүп. Азыр эми штучный болсо деле беребизби? Штучный болсо бир 50-60та бар, размер берчи. Жок, болду анда, мен апарып берейин анда, болду. Шарт номер. Единственный бир хозяин, туугандар, 2013 жылдан бери Toyota Sequoia силер издеп жүргөн идеальный состоянияда, мына көргүлөчү. 2008 жылкы 5.7 газ жана бензин. Пробеги 230 миң миль, достор. Соодалашуу жана алмашуу жолуна 28 миң доллар. 4Runner 2017, 18 болсо, алмашуу жолу каралат экен. Хозяин номерин жазгыла: 0705 менен 00 55 01, 0705 менен 00 55 01. Салондорун тартчы көп кел. Крашеный детальдары, достор, болгону частичный экен, ээсин айттым. Лобовойлор өзүнүкү, жигиттер, мындай жакшынакай чехолдор салынган, Android монитор установка болгон, Ева поликтери менен. Подогрев сиденья, 4 ВД кошот, ажыратат, жана люктары менен. Арттарын тартчы. Артында климат контроль, подогрев сиденья, 3 рядтар менен. Идеальный экен мына салон состояние. Серый кожадан. Toyota Sequoia кимге кызык болсо, туугандар, кайра маалымат берип коеюн. 2008 жылкы 5.7 газ бензин, 230 миң пробег, 28 миң долларга Бишкек шаарынан чыгып атат, чала бересиңер.